Амансыздар бы, ардактуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу куш убак кечиңиздер менен. Кайрадан сиздер көргөн 7-нчи каналда чай үстүндө сырдашуу программасы старталды. Андыктан биздин эфирди аягына чейин көрүңүздөр. Бүгүнкү эфир өтө кызыктарга бай болот. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Сен демдечи? Жок, өзүңүз эле демдеңизчи, сиздики даамдуу чыгат. Маселе чайды туура тандоодо. Пиала Gold, даамы бай, түсү керемет. Чайдын алтын стандарты. Эми өзү зыктырып чай ичели. Пиала Gold, түсү алтын, даамы күчтүү. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн 7-нчи каналда чай үстүндө программасына дагы бир кыргыздын залкар инсаны келип, маек куруп, жалпы эл менен амандашып, саламдашайын деп турат. Караңгыда сөз тапкан, каплеттен көз тапкан улуу кыргыз элибиздин эрке кызы. Мына ошол улуу сөздү улап сүйлөгөн, кичи сөздү кынап сүйлөгөн, деги эле ырлары кыргыз элинин жүрөгүнөн түнөп тапкан Кыргыз Республикасынын эл артисти, Казакстан Республикасынын эмгек сиңирген артисти, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын ээси биздин ажарлуу жекебиз Саламат Садык жекебиз бүгүн биздин студиянын кадырлуу коногу. Арбаңыз, Саламат жеке. Бар болуңуз. Кош келиптирсиз. Куш убак болуңуздар. Сизди бүгүн студиядан көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Себеп дегенде качан чалсак эле чындыгында жумуш көп эми сизде. Бирок ошентсе да алтындай убактыңызды бөлүп бүгүн келип берген сизге ыраазычылык билдирели. Жалпы биздин 7-нчи канал аркылуу бизди көрүп жаткан көрүүчүлөр менен келиңиз. Бир учурашып, амандашып, анан сөздү улазак. Чоң рахмат Бакыт Мырза. Расында экөөбүздүн WhatsApp деген ааламдан аман эсендикти сурашып, ал жайыбызды, убакытты такташканыбызга көп убакыт өттү. 7-нчи каналга бүгүн атайын чакырып мени. Мындай бир дидарлашалык деп. Аңгеме куралык дегениңиз үчүн ыраазычылык билдиремин. Рахмат. Элибиз аман, жерибиз тынч болсун, ошол жакшылыктын төрүндө жүрө берели. Рахмат. Мынакей чындыгында өзүңүз айткандай баягы чалз эле тигил жакта жумуш, бул жакта жумуш деп өзүңүз азыркы убакта да эмгектенип атасыз. Кечээ жакында да чет мамлекетке барып келдиңиз. Адегенде ошол жөнүндө сурайлы, кайсы жакка барып келдиңиздер, кандай иш сапар менен барып келдиңиздер? Жакшы болот. Чоң рахмат. Мынабы Азербайжан деген калкында өздөрүн бир Хари Булбул деген эл аралык фестивалы бар. Ага 30 жылдан ашып кетиптир. Көрсө тиги биздин камбаркан ансамбли түзүлгөн жылдарда 90-жылдардын башында Раматылык Нурак Абдрахманов аксакал экөөбүз ырчы катарында барган экенбиз. Кийин ойлосом, кечээ баргандан кийин карага үңүлсөм Хари Булбул фестивалы дейт. Ой, буга биз келген элек илгери. Анда биз жаш элек Уркаш Мамбеталиев, Толтой Мураталиев деген залкарларыбыздын катарында биз анда чымчыктай кезибиз ошентип Азербайжандын топурагын ошондо баскан экенбиз. Анан бул жолу ошолордон баягы атадан алтоо элек өлүп-өлүп экөө калдык дегендей мен калып мага буйруптур. Барып анан тоонун башында куштары сайраган, токой жайкалган ошондой бир чартарабы келишкен өрөөн экен Шуша деген жер экен. Баратканда Шуша эле дейт, Шушасы эмне деп коем деги. Көрсө бул бечаралардын жанагы биздин Баткен тарап сыяктуу 90-жылдардын башында билсеңиздер керек армяндар менен кичине ары бери барып чайкалбады беле. Бир топ эле. Ошо жака али деле закрытый зона деп коет экен. Тосмодо турат экен, кайтарууда турат экен. Орустун армиясы кайтарат экен, ички армия да кайтарат экен. Анан ошол уруксат берилген гана киши өтөт экен аяка. Анан Илхам Алиевдин бир көрөгөчтүгү, көсөмдүгү эми мына бара бара ошо жакты туризмге айланткысы келет экен. Элди алып барып отурукташкысы келет экен. Ошо жакты бир жандуу тиричиликке айлансак деген мүдөөлөрү бар экен. Анан мен барып ошол бир 30 өлкөдөн барды окшойт. Эми ырчы чоорчу бийчи бар эле барды. Бирок атактуу ырчылардан ар өлкөдөн бирден барыппыз. Ошонун ичинде анан кийин алар угуп алып сүйүнүшүп Хари Булбулга келген биздин делегатыбыз бар турбайбы? Бирден бир 30 жыл мурунку деп Кыргызстанга кезек келгенде ырдап чордогондон сырткары мага сөз беришти. Ачылышында кадимкидей мен ошол жерде сиз айткандай караңгыда жол издеп, каплеттен сөз издеп, кураштырып, Низами Ганжебесин баш кылып, Кейдар Алиевди төш кылып, анан Азыркы Алиевин, анан тетиги Пулат Булбул оглуну берген топурак экен ал. Ушунун баардыгын жакшынакай келиштирип кештесин. Амандашып койдум. Ал Пулат Булбул оглу мени 2 издептир анан. Ой, жана ырчы каяка кетти, баарыбызды билет экен. Таппа деп. Анан ошентип алкыш алып келдим айланайын. Жакшы, ошол мына ошол
çet jaktarga көбүнчө көп чыгып калат да. Ал жактын маданияты менен биздин маданиятыбыз кандай, ал жакта маданият кандай өнүгүп атат негизинде? Аптан туура. Кеч Азербайжанда деле байкап келгендерсиз, кандай өнүгүп атат ал жактын маданияты? Эми маданиятты байкаш үчүн биринчи өлкө бакыбат эли ток кубаттуу болуш керек. Менин баа мисалганым. Андан сырткары ошол мынау руханий дөөлөттөрдү жаркыратып аткан очоктордун башында жетекчи көп. Ар кимге эле жетекчи боло берет. Мени да бир кабинетке отургузса болуп койсом керек. Бирок тулга болуш. Инсаний бир түркү дүйнөсүндө болгондо дагы ошондой бир адал эмгек кылыш бул башка нерсе. Жакшы, келиңиз эми мындай кылалы саламатчы. Баягы Комуздала келип турсуз. Ооба. Баягы сизди Комуз менен кол ойното жакшы чыгармалар аткарып берген жалпы биздин телекөрүүчүлөр билет. Сондуктан бир жакшы чыгарма Комуз менен коштосунду аткарып бериңиз. Анда мен өзүмдүн өзүмө таандык бир-эки чыгармаларым бар эле, ошондон эстеп Керемет Баткеним деген ырды кайрып коёюн, э, уруксат берсеңиз. Сөзүн жазган кызым Кундуз Абашева. Бул 2000-чи жылдары жазылган чыгарма. Анан ошондо эсиңиздерде болсо керек, Баткен област деген статус албады. Ошондо мен бир чоң мааракеге чакырылып калдым элдин ортосуна. Кандай барам эми? Кур кол эле бара берембе? Ага чейин кап-кап кылып эле оончулардын нырларын ырдап турдум го. Анан десем эле Кудай Таала өзү берет экен, кызыма жөнөлө өтүнүп көрдүм. Кундуз кызым кээде сурансаңыз жазат да.
Kunduz 5-6 sapçağız bir çıma elime kurgol barbayın desem, menden kıyım biletken batkende. Bana mintip 4 gülün, tege ay gülün, barın kınaptap sonun kılıp jazıp berdi. Bana oşondan beri 3-4 yıl boldu, jana klibinde tarttım, kabarıñızdar bar. Mekendi, tuğan jerde süygöndüktün belgisi dep oylaymın özümçü. Bari bir kindik kan tamgan jerge balалыкка элжирип турат экенсин. Ошол чыгарманы Баткенге алып барганда кандай кабыл алды эл? Оо, биздиңиз деп сыймыктанып. Эми ошонтуп атса керек айланайын. Мен мынау кээ бир жаштарга окшоп бир чыгарманы тез презентация кылып анан элдин баарын дүрбөтүп ошончот эмеспи? Алардыкы деле туура болсо керек. Биз эми карапайым болуп калдык. Үндөй эле бир Баткендике көрүнбөй, бир Баткендиктен токоч сурабай эле өзүмдүн жыйган тергеним мына сиз окшоп элдин ортосунда эл сураган күнү той топурда жүрөбүз го, Кудайга шүгүр дейли эми, ошо элге берсин, элге берсе бизге берет деп турабыз го. Ошо жерден элдин ортосунда жүрүп кичине-кичине жыйган ырыскым деле ошо жака орус айткандай вылажит этип жумшоп атып тартып келген клибим айланайын. Баткенге барып. Эч кимге деле мактанбадым ашыкча. Ай, мен силерди тартып койдум депчи. Жылына бир мактанып коелу азыр. Жылына канча клип тартып учур келди окшойт айланайын. Тамакчы. Эми кызык да, негизи мактанып койчудай эле жайым бар дейм. Жайым бар. Анткени биздин катарлаш келе жаткан доорлош замандаштардан дурус эле кыбырап жүрөм. Баягы эмне деп койчу эле жанагы илгери ата бабабыз айткан турбайбы? Арыңды сатканча териңди сат деп. Териңди сат деген ал мээнет кылып нан тап деген сөз турбайбы? Ошон үчүн арлуу урпактын өкүлү катары экөөбүз тең иштеп тирчилик кылып кыймылдасаң анан кырашат экенсиң. Ошо заманбап талаптарды туура моюндап эми жанагынча атак даңкты деле же болбосо аны көзгө албасак ашкан кырыбыз белибиз бар сайыбыз бар дегендей ошону актайын деп аракет кылат экен пендеси. Мен көп эле клип тарттым. Клип деген модага чыкканда биринчи мен жактырбай жүрдүм. Мен айтам, бул кыргыздын ырчылары жамаачы болбой эле чыкчу эле, жамак деле сурабайт эле, түз эле шаңшысты ырдай берет элек го. Бул Америка, мына Европа менен батыш чыгармачылыгы өтпөй калганда жамап курап жанталашып атат деген түшүнүккө келдим. Мен ошентип абдан мындай жаман абалда жүрдүм. Бул клип деген эмне? Маскара поздой болуп эле бир ырчы ырдап атса тиягында баары ырсаңдап жүгүрүп жүрөт депчи. Анан кийин-кийин жок, элиң бөрү болсо бөрү бол, түлкү болсо түлкү бол деген рас экен. Анан мындай карасам баары эле заманга жараша кылтыңдап атат. Ай, мен деле барып жылтырап коеюн деп клиптерди жакшы эле тарттырып койдум. Сыйлашалы деген ырым мына билесиз. Бул өмүр деген чыгарма өзүмө таандык. Калайык калкка каалоо Байдылда Сарногоевдун сөзү. Ала тоо. Ала тоо. Анан кийин мына кече жакын деле энелерге таазим. Ошо ай балам, Каалыгулдун казалдары көп эле мына Кадамжай жакта бир көзү ачык олуй акын өткөн экен. Агишинин дагы жакшы адамга жолуксаң деген сыяктуу мына ушундай чыгармаларды өзүнүн угарманын качандыр бир табат го деп эринбей иштеп коймой жайым бар. Жакшы эле клиптер тартып койдум. Мен баягы маданият менен жаштайыңыздан ошо аралашып келатасыз, жуурулушуп келатасыз. Анан баягы өзүңүз айткандай элиң бөрү болсо бөрү бол, түлкү болсо түлкү болуп, чындыгында эми азыр заман ар кандай болуп атпайбы? Кийинки күндөрдө мынакей интернет желелеринде Instagram, Facebook, TikTokто отуруп калдык дегендей жашоо күндөн күнгө баягы өзгөрүп атат да. Анан урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн мынакей саламат чекебиз айтып калды. Эмгектенип аткан чыгармачылыкта ийгиликтер боюнча ошондуктан сиздер да мына ушул Саламат Ажекебиздин ырларын сүйүү угастар. Ошол Саламат Ажекебиз айтып аткан жакшы бир жагымдуу ырды угалык, клибин көрөлүк, андан кийин Саламат Ажеге сөзүбүздү улантсак. Жакшы болот. Басчулар кыргыз элин өз элим деп айтчулар уруш тарапка бөлүнбөй бир жеңден кол бир жакадан баш чыгар Ooh.
сиңип калган сезимге уру керек чыгар кезинде жаңгана өсүп жаткан өлкөбүз өз балаңдай дайым турсун эсиңде Çalar ıntımakta iman menin iş menin bir cengden kul bir cakadan başçalar bir cengden kul bir cakadan başçalar Sen demdeçi? Jok, özünüz ile demdeñizçi, sizdiki daamdı çıkart. Mesele, çaydı tuuratan doodu. Piala Gold, daamı bay, tüsü keremet. Çaydın altın standartı. Eme özü zoktırıp çay içelim. Piala Gold, tüsü altın, daamı güçtü. Құрметті телекөрушілер, сіздер 7-ші каналдағы Чай үстінде сырдасу программасын көріп жатасыздар. Біздің программаның демеушісі Пиала Голд чайы. Пиала Голд чайы әрдайым сіздердің үйіңіздерге жағымды маңай қылайды. Сіздерге дамын шол Пиала Голд чайын ұсынамын. Ал енді сіздер болса саламат жеке біздің бір соның күлін көрдіңіз. Негізі саламат жеке шол ырыңыз маға жағат. Рахмет. Тақай оғам. Баяғы ырдылы геркүшлер айтып отқа. Ырдылы Бирир жакса, бирир жакпай калат. Бирирди жактырудайсың, бирирди сураныч менен алып коесуң. Сураныч менен сизде да ошондой болуп калабы кескесте эми? Бир той барганда бул ырдырды ойлой коюнчу, бүгүн десе ошол ырды суранып турда чыккандар болобу? Ой. Ошол жагынан мынабы ырчыга, акынга абдан мынабы олуттуу сөз ыргытып атасыз да. Негизи өнөр адамына мындай бирөө башкарма болбосо да. Мына өзгөчө мен тойго барганда бирин экин тамада бар, атын айтпай эле коёюн эми аттуу башты чоңдордун ортосунда жүргөн азаматыбыз бар. Жөнлөрчүнүн баарын башкарып алат да. Сен баланчанырда, сен баланчанырда деп. Менчи бул туура эмес. Ошол кечте мүмкүн сиз элге бир берериңиз башка тема болчу да. Толгонуп барасыз. Ар эле өнөр адамдын өзүнүн океаны бар. Вселенная деп коет го. Ошон үчүн мына сизди да тамада катар элдин ортосунда көрүп жүрөм. Мисалы сизди мен сыйлайм. Элдин да ою менен болосуз, чыгармачыл адамдардын да ою менен болуп турасыз да, этияттанып. Ушул ички маданиятыңызды мен да сыйлайм. Ал эми мына менин аныктап алган кээ бир тамадалар баш бербейт. Барсаң диктеп айтат да жана баланчанырдайсың деп коет. Анан үйгө жана кардыңга чыгып келесиң да каап мен ушу бүгүн баланча деген ырдырдасам болот эле деп. Өзүңүз эмгектенип жаткан ошол жамаат азыркы убакта мына ушул улуттук филармонияда тынбай күндө баймалай концерттер болот. Азыр дагы режиссерим чыкты го. Жан дүйн болгондон бери аябай концерттер көбөйдү. Кандай өтүп атат ошолордун деңгээлдери кандай болуп атат? Ой, айланайын. Же жан дүйндөп туруп эле баягы эптеп-септеп эле баягы өткөрмөйбү? Абдан төбөдөн түштүң да, бул суроо актуалдуу болуп турат. Мынабы филармония өзгөчө илгери эле жанды утармак болчу. Ушул буйрук чыккандан бери оңуп калдык. Айланайын. Илгери 15 артисттин тизмеси турса 35'и келет эле да. Продюсерлери менен куйрук канаттары менен мындай жиреп өтөт эле көкүрөк менен. Анан биз бир жака туруп турат элек. Алар продюсерлери барып, ошо жерди майталканын чыгарып, тебелеп тепсеп кеткенче. Азыр жакшы болду. Үнү жоктор иргелип калды. Дайындыгы жоктор өзөрүнүн ордун билип четтеп баштады. Нак сиз менен бизге окшогон жандуу элге жүрөгү менен берилип кара терин төгүп иштеп жүргөндөр үчүн сахна бошоду. Керемет. Жакшы. Эми келиңиз.
дагы бир комусту алыңыз, дагы бир жакшы чыгарманы аткарып берин. Кийинки чыгарманы кайсына аткарып берейин турасыз. Söz görmedim hiç miyince? Kıynağım kedi otam için ne yapınca? Şu ündü kanı tarbiye alıp duruyorsun? Bu ündü benim Kuday bergen ün. Tarbiye alamadım. Bayağı yaş kesimde filarmoniyaya 88. yılı salist olup geldim de. Anan aptan bir orın dosuru olurdu verip atak sıfayetan beri. Oşunda üçüncü kavatta hazır dile oşol özümdün işte üçü kabinetim var. Anan Buluk Murza Polotu ağay. Gündü eğitiminin saat 9-10'un ortasında ırçılarda
Doremi fasolyanı angıldatıp dungıldatıp da onca. Aa o deşip. Anam bari la angıldayt dungıldayt. Anam dur bulmağa oy geldim. Menleri var uşlarga kosulayın dep. Ay neşin tıkıldatıp bardın da. Ağay. Meni dile uşunday tarbiyalabaysızbı desem. Uşulağa ayğa bay razı bolum da bakıt. Sağa Kuday Taala özü bergen tabiat. Sen ünün tarbiyalanıp kalgan ün salamat. Anam men seni okutup baştasam buzup koyom. Dedi. Бул бир жана сиз айткандай мактанчылык эмес, эми бул болгон Кудайдын берген касиет экен. Анан Японияга барып калып, дал ушулдурду созубур деп атам. Аны ошол немеден уксаңыздар деле болот, жалган эмес. Теге Токионун студиясында бир 10го жакын ыр жазылды менин аткаруумда. Анан Эсенгул Жумабаев агай айтып чыккандан кийин, ай саламат. Моо үн жазган бечара кулап кала жаздады деген. Эмне болду агай десем? Ай сен тиги 17 такты созуп салбадыңбы? Бул о май гад деп аркасынан чалкасынан кетип атты дейт мен. А эмне үчүн? Мына бу ырчы аураны сезет. Ортону сезет ырчы. Мына сиз деле тойго барганда тойдун ээсине жараша, жек жаатына ошол дастыркондо отурган адамдардын дагы ички маданиятын туюп сезесиз да. Ошолорго жараша кыймылдайсыз да. А мен да ырчы катары кандай ортодо жүрбөйүн ошол адамдын аурасы менен анан микрофонду сезген кишимин. Ошого жараша адам эргейт. Анан сөз беремин. Эми көрүүчүлөр айтсак эле баягы табан ооруп калыптыр. Анан үндү тарбиялаш үчүн газдалган суу ичпеш керек, муздак суу ичпеш керек. Анан тигиндей мындай деберет да. Анан мындай карапсам сизди кайсы убакта көрбөйлү. Ушул бир калыпты ушу келе атасыз да үнүңүздө өзүңүз дагычы. Бул деген эми сизди мен ойлойм, бир үндү аябай бир тарбиялайт окшойт деп көрсө бул бир жаратылыштан берилген. Жаратылыштан адам мүнөзүнүн ыкмалына жараша. Өзүбүздүн ошол өнөргө деген жеп аткан наныбызга деген ички бир астейдил калыстыгыбыз жанагы күндө түндө ушун менен уктап ушун менен жашайбыз да. Туурабы? Ошого өзүбүздү жана устанын зергердин темирди бөлөгөндөй бөлөп жүрөбүз го өзүбүздү. Туура. Биздин ишти кээ бирлер арзан ойлошу мүмкүн. Биздин азыр мына өнөр адамдардын баарынын наркы бедели чечилип калды, бирок өнөр дагы деле жакшы бизде баалана элек. Негизи бул өнөр адамдын иши. Мына билинбей отуруп тердейбиз да, көзгө көрүнбөй отуруп үйдөн чыкканда эле тер төгүп чыгабыз. Туурабы? Тердеп баштайбыз. Ананчы. Жоопкерчилик. Өтө жоопкерчилик. Эми сизге чындыгында чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Убакыт деген бурпас деле да. Анчы. Өтүп кетип атат, жакшы ырларды угуп атабыз. Мынакей биздин жалпы көрүүчүлөр сиздин бир жакшы клибиңизди көрдү. Дагы алдыда мына клип тарттырып атабыз, ырлар жаздырып атасыз дегендей. Ийгилик, чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Чыгармачылык эркин каалайбыз. Анан сизге бир эркин микрофон болсун, келиңиз. Чоң рахмат айланайын. Эми алдыда азыр мына жаздан жайга өтүп ушундай адам бир жагынан жер менен берекесин ошондой бир чартарагыбыз, бактарагыбыз дегендей гүл ачып мөмөсүн байлап ошентип турган бир байманалуу эл экенбиз го биз. Ошон үчүн Кудайга тобо шүгүр дейлик. Элдин жака белинде тынччылык болсун. Жанагы илгеркилер айткан экен, ар кечти кадыр көр, ар кишини кыдыр тут. Ар кечти кадыр тут да ар кишини кыдыр тут деген экен. Мына ушундай деңгээлге жетсек экен, мына бу Яссавилердин, Фарабилердин кыбраттарынан окуйбуз да. Ошон үчүн бизге бир гана ошол бири бирибизге астейдил мээр салып дидарлашып мамынтип бүгүнкү төргө чакырганыңыздарга ыраазычылык билдиремин. Ошол ырыс кылуу элибиздин төрүндө жакшылыктар ченебей болсун. Ата бабамдын таштап кеткен мурастарын дагы окоюштер биз көбөйтсө көбөйтүп, көгөртсө көгөртөлүк. Ага бир доомат салып жана андай бир туура эмес сөздөрдү айтып ошентпөйлүк. Биз тамыры абдан терең кеткен элдердемиз го, э? Туура. Тарыхыбыз бай элдерденбиз. Ошол саандырабыз бүтпөсүн. Рахмат, саламатчы, сизге дагы ийгилик каалайбыз. Себеп дегенде качан көрсөк ушул кыргыздын бир нукура сөздөрүн, нукура кийимин, кыргыздын бир жакшы элдик ырларын, элдик аспаптарын алып ар дайым бир кыргызды көкөлөтүп жүрөсүз. Ушул сизден сабак алган, сизден баягы таалим тарбия алган биздин уул кыздар көбүрөөк болсун. Амин. Сизге ийгилик каалайбыз. Кайда болбоңуз, аман болуңуз. Ушул кыргыз сахнасынан түшпөй эле. Төрүңүз көпкө жетип эле жүрө бериңиз. Анан атайын бизди сыйлап студиябызга келип бергениңизге терең ыраазычылык билдирели. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер чай үстүндө сырдашчу программасын көрүңүздөр. Бүгүн биздин программанын кадырлуу коногу кыргызыбыздын эрке кызы, таланттуу жекебиз
Кыргыз Республикасынын эл артисти, Токтол атына мамлекеттик сыйлыктын ээси, Казакстан Республикасынын эмгек сиңирген артисти деген эле мен ойлойм, бул Саламат Эжекенин албаган сыйлыгы калбаса керек деп. Мына ошондой баалуу сыйлыктардын мыкты инсандарды тарбиялап өстүргөн эжеге Саламат Садыкова болдум. Ал эми биздин башкы демөрчүбүз Пиала Голд чайы. Силерге да мына ошол чайды ичүүгө сунуштайбыз. Ал эми силер менен коштошобуз, кийинки эфирден көрүшкөнчө аман туруп, сак саламатта болуңуздар.